Assalamualaikum бағбандар, бүгін 2026 жыл 7 апрель интенсивді скина сортында гилас бақта тұрауыз. Бұл гиластар 2023 жыл тігілген, 4-2 схемасына тігіліп, максимум 14 тамырына қайшылған скина сортының астына тұрауыз. Бұл 4-ші жыл 3 жашқа толды. Толық гүлді алдында тұрауыз. Нәсіп болса, бірар жұмада қоролордағын чоңайып қалады, анда тартауыз. Біз көбінше КГБ формасына 4-5 жылы чумалауыз деген үшін бұл бақтарда біраз біз өзгөчө ыкма колдонуп, быйыл 3-ші жылда мөмалтабыз. Өзі 3 жолы кесүү менен алсақ, бізде бұл бақты 1 жылда 2 жолы кескенбіз. Ошонун натыйжасынан 1 жыл алдыракка кеткенге мүмкүнчүлүк болду. Бирок лидерлердин саны бир аз азыраак болгон үчүн биз кербовка жардамында шахтатуу максатында шахтарды капталга 2 метрге чейин капталда шах чыгарып өстүргөнгө аракет кылабыз. Гилас бактарда ошол скина сортунда биз эң жакын тигүү схемабыз ушул болуп эсептелинет. КГБда 4-2 схемада. Biz азыр ортосунан кулпунай тигип жана 2-3 жылдан бери кулпунай пайдалантабыз. Азыр ортосуна былтыр күзүндө малина тиккенбиз. Ошол малиналарды насип кылса быйыл түшүмүндө жыйнайбыз. Кулпунайлар бышып бүткөндө буларды жыйнап, чогултуп, андан кийин малинага өтүп кетебиз. Биз ортосунан үнөмдүү пайдалануу максатында кулпунай малиналарды тигип 4 жылга чейин киреше киргизип турсак болот. Скина сорттору быйыл 7 апрель эртерээк гүлдөдү. Мына сабагын көрүңүздөр, 2,5 сантиметр сабакта турат. Кээ бирлери короолору да чоңоюп калса керек. Кээ бирлери ушу чаңдашып бүтүп, урук пайда болгон. Түбүнөн чоңоюп келатат. Дагы дээрлик көпчүлүгү гүлдей элек. Толук гүлдөсө анда тартабыз. Ошол туугандар КГБ формасы боюнча бактарды тазалап, кулпунайларды эски жалбырактарын жууп, азыр гүлдөө астында турат. Мына кээ бирлери короолоруна түйгөн. Апрелдин аяктарына бышып да калат. Быйыл аба ырайы бир аз жылуураак келгендиги үчүн гиластар эртерээк козголуп, эртерээк гүлдөп, быйыл эртерээк бышат деген үмүттөбүз. Бардыгыңыздарга ушундай интенсивдүү 3-4, 5 жылда чумала турган гилас бак тигип, өзүн өзү чаңдата турган сортторго өтүшүңүздөргө чакырып өтөбүз.